Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni ilman wal hiqni bis solihin. Урматтуу бир туугандар, улуу Роббани, алым, тарбиячы Ибн Атоилла Сакандари рахматулла алейхинин калемине таандык Хикамул Атоия, Атоиянын даанышман сөздөр аттуу китепчесинен Алалгар алым Минбар шейти Мухаммад Саид Рамазан Бутиден улуу алымдын берген түшүндүрмөсү менен окуп жатабыз. Бүгүн 5-чи хикматка келдик. Сабактын башында да айтканбыз, азыр да эскертип айтам. Негизги бул сабак мен момун мусулманмын дегендерге арналат. Жана алардын арасынан дагы мен жөн эле намазымды окуп, анан өзүмдүн дүйнөлүк иштерим менен гана алек болуп жүрө бергим келет. Илимде, марифатта, такыбалыкта, акыйдада, тарикатта тереңдеп киргим келбейт. Силер мага тишпегиле. Мен намазымды окуп эле тынч жумушума барып эле келип эле жүрө берейинчи дегендерге да арналбайт да. Момун мусулман болуп, ыйманында дагы тереңдеп, дагы терең илим билим алгысы келген, жана тарикатта, акыйдада, ыйманда деңгээлин дагы өстүргүсү келгендерге гана арналат. 5-чи хикматта мындай дейт: "Иштихадука фима думина лак ва тахсирука фима тулиба минк далилун ала интимасул басирати минка." Сен үчүн кепилдикке алынган нерседе жан үрөп өзүңдү чарчатып аракет кылууң, ал эми сенден талап кылынган нерседе чабалдык кылып чалалык кылууң бул сенин басиратыңдын өчүп калгандыгына далил дейт. Басират деген эмне десе, Тарифат, аныктамалар деген китептин автору Али ибн Мухаммад рахимахулла мындай деп түшүндүрүптүр. Басират деп көп угуп калабыз өзү, Кувватунил қалбил мунаввар би нурил Кудс. Ыйык нур менен, ыйык нур деген бул демек илахи, Кудай тараптан болгон бир нур менен нурданган жүрөктүн кубаты дейт. Юро биха хакоикул ашия ва баватинуха, аны менен нерселердин акыйкаттары жана алардын ички маңыздары көрүнөт дейт. Би масабатил басар лин нафс, кудум эле бу денедеги көз сыяктуу, юро биха суарул ашия ва завахируха, аны менен нерселердин сүрөтү жана алардын сырткы келбеттери көрүнгөндөй эле бу көз менен. Көдөн көз менен Аллах тараптан нурданган, нурлуу жүрөктөгү кубат болот экен басират. Аны менен нерселердин акыйкатын көрөт экен, нерселердин маңызын көрөт экен да. Ошондуктан көдөн көз сокур болгондо Кудай Таала тараптан бериле турган нур менен анын жүрөгү нурданбаса, адамдын көзү материалисттик гана көз болуп калат. Атеисттердин гана көзү болуп калат. Бадиуз Заман Саид Нурси рахимахулла айтмакчы, алардын ыйманы көзүндө гана болуп калат. Көзү менен эмнени көрсө, ошо гана ыйман келтирет, эмнени көрбөсө ыйман келтирбейт. Муну көдөнү сокурлар дейт. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Кимдин көдөнү бул дүйнөдө сокур болгон болсо, биз аны кыяматта көзүн көр кылып тирилтебиз" дейт. Ошондо о жараткан Алла, менин көзүм көрөт эмес беле дүйнөдө, сен эмнеге мени көр кылып тирилттиң десе, ушундайча биздин аяттарыбыз, белгилерибиз ачык айкын сага келгенде, сен ага көр сокурлук кылгансың, бүгүн дагы биз сени унутабыз деген аят. Алгач бул хикматты баштоодон алдын мындан алдыңкы хикмат тууралуу айтып кетели. Ошол алдыңкы хикматтан бир тууганыбыз туура эмес түшүнүп алыптыр да. Биз баягы себептер деп айтканбыз. Анан ал себептер ааламындагы нерселерге Кудай Таала затына эгемендик күч кубат берген эмес, аны менен таасир бере тургандай. Балким ошол нерселердеги таасир көзирмем сайын Аллах тараптан келет деп айтпадык белек. Негизи эле акыйдада Ахлу сунна вал жамаат, Матуриди Ашарида ушундай да нерселердин затында эгемендүү түрдө зыян же пайда бере турган, таасир бере турган эффект жок да. Бир гана муътазилар гана адашып ушул жерден Кудай Таала нерселерге аманат катары убактылуу таасир бере турган күч кубат
бар дешкен да. Бул себептүү аалымдар кээ бирөө аша чаап капырлыкка чейин алып барган. Бирок көпчүлүк ахли сунна бул себептүү бидаатка алып барган да, булар бидаатчылар депчи. Муътазиларды капырлыктан куткара турган сөз бул жерден эмне болгон? Ошол нерселер өз затында пайда зыян берет, бирок Кудай Таала берген күч кубат менен дейт да. А биз айтабыз, Кудай Таалага күч кубат аманат кылып берип койгон эмес дейбиз. Ошондогу күч кубатты, пайда зыянды Кудайым өзү секунд сайын жаңылап жаратып турат дегенбиз да. Мына ошону уккан бир тууганыбыз ал мындай деп суроо берип атат дейт да. Эгерде зат от өзүнүн затында салкын болуп, күйгүзбөй турган салкын болсо, анда Алла Таала эмне себептен Ибрахим алейхиссаламды Намрут аскерлери менен отко ыргыткан күнү астайду билла я нару куни бардан ва саламан ала Ибрахим, эй от Ибрахимге салкын жана саламат болгун деп айтып жатат. Значит, салкын жана саламат болгун эй от деп атса, значит буга чейин салкын саламат болбоп туруп күйгүзүп аткан экен да. Затында күйгүзүүчү бир сыпат бар болчу турбайбы дегендей бир маанини өзү чыгарып алып бизге ошондой суроо берди дейт да. Мен бул суроочуга жооп беремин дейт. От өз табиятында Аллах Таала ага бир вазифаны берүүдөн алдын затында ысыктык дагы жок болчу, затында салкындык дагы жок болчу дейт. Сен айткандай бул дагы жок болчу, бул дагы жок болчу дейт. Бирок Аллах Таала тараптан Кудай Таала күйгүзгүн деп буйрук алганда, Аллах Таала тараптан от күйгүзгүн деп буйрук алганда күйгүзөт. Эгер Кудай Таала тараптан күйгүзбөгөн, салкын болгон деп буйрук алганда салкын болот дейт. Демек бул нейтрал кадагы эле бул дагы эмес болгон бир абалда болгон дейт да. Анан Кудай Тааланын буйругу качан отко салкын жана саламат болгон деп жүздөнгөндө, ал салкын жана саламат болду. Бул деген сөз андан мурда күйгүзө турган сыпат анда бар болчу дегенди туюндурбайт дейт. Ал от күйгүзө тургандагы сапаты жок, кубаты жок. Кандай эле Ибрахим алейхиссаламдан ошол момент Кудай Таала оттун салкын жана саламат болосун каалап, эй от салкын жана саламат болгон деп буйрук бергендей, көз ирмем сайын дагы эй от күйгүзгүн деп буйрук берип турат. Мындай эмес, сен негизи күйгүзөсүң. Ушул бойдон күйгүзө бер. Бирок качан мен каалаганда салкын бол дегенде салкын болуп коесуң деген маселе эмес да. Тиги ушундай түшүнө алыптыр тиги адамчы. Алла Тааланын бул сөзүнө карабайсыңбы? Астайду билла я нару куни бардан ва саламан али Ибрахим, эй от Ибрахимге салкын жана саламат бол деген аятын дейт. Эми ушул аят ушул оттун табиятында эгемендүү түрдө ар дайым уланып турган бир салкындыктын бар экендигин туюндурбайт да дейт. Тескерисинче мындан түшүнүлгөн нерсе, Аллах Таала качан анда салкындыкты жаратууну каалаганда гана салкындык пайда болот. Жана Кудай Таала ошол салкындык канчага чейин улансын десе, ошого чейин гана уланып турат. Ошондой эле күйгүзө турган отто деле ушул эле тема. Кудай Тааланын буйругу келгенде күйгүзүп турат. Анан Кудай Таала ошону улантканча жарата берсе, ал улантканча күйгүзө берет да. Эгерде Аллах Таала ал оттон өзүнүн өкмүн алып салса, ал күйгүзө тургандагы, күйгүзбөй тургандагы жөн эле бирден болуп калат да. Не күйгүзө турганда болбой калат, күйгүзбөй турганда болуп калат да. Ортодогу эле бирден болуп калат. Мына ошо менен пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сөзүнүн мааниси акыйкат болот дейт. Астакума қалаху лабит дейт. Пайгамбарыбыз ошол араб жахилиятында дагы арабтардын арасынан мындай инсаптуу акыйкат сөз айткандарды мындай поэзия дейли, ыр дүйнөсү дейли, акынчылык дейли пайгамбарыбыз жакшы көргөн экен дагы ошолордун арасынан жакшыларын терип тандап айтып койчу экен. Азирет Умар дагы балдарыңарга ошол исламга чейинки арабтардын ырларын үйрөткүлө, анткени ал силердин балдарыңарга кызыл тилдүүлүктү, макал лакап жакшы нерселер үйрөтөт дептир айткан да. Анысыңарындай булар деле мусулман болгондон кийин баардык каада салтын, үрп адатын, нарк насилени неметкен эмес.
Пайгамбар динге келгенден арабтардын динге каршы келген каада салт, үрп адат, динге каршы келген макал лакаптарын гана өзгөрткөнү болбосо, мурдагылар ошол бойдон эле калган. Мисалы, адам өлтүргөндө шариатта адамдын куну канча? Адамдын куну 100 да, мисалчы. Ошол 100 шариатка чейин эле булардын салтында болгон, пайгамбарыбыз аны Алла Тааланын буйругу менен өзгөрткөн жок. Ошого окшогон нерселер бар. Ошол Лабид деген акын айткан экен: "Ала кулли шейин ма халаллаху батил". Көңүл бургула Аллахтан башканын бардыгы батыл деген экен да. Яни бул деген сөз көңүл бургула Аллахтан башканын бардыгынын сущностунда барлыгы бул закым сыяктуу эле. Түш сыяктуу эле. Салыштырмалуу түрдө анын барлыгы батыл дегени барлыгы Кудайдан көз каранды. Кудай аны бар кылбаса ал жок эле. Имам Ибн Таймия дагы айткан сөзү бар экен. Мында туура түшүнүш керек. Баягы Раматылык Чубак устазыбыз бизге 4-5 курста исламскийде окуп жүргөндө бир эки китептен сабак берип калды да. Ошондо айтат: "Мен муфти болуп жүргөндө Ибн Таймия баланча мындай деген бир цитатасын алып келип койсом, мага дуңгандар келиптир" дейт. "Сиз муфти башыңыз менен эмнеге Ибн Таймиянын цитатасын алып келесиз" депчи. Акыйкат жакшы сөз болсо, туура сөз болсо, чындык сөз болсо, аны алып келип коюш туура эле нерсе. Ал хикмату доллатул муъмин яхудуха мин айна яжидуха. Даанышмандуулук момундун издегени, аны каяктан тапса ошол жерден ала берет. Бир даанышман сөздү батыштын динсиз бир профессор айтса деле, ошол Куран акыйкатка дал келген даанышмандык сөз болсо айтып кое беребиз. Анда эч бир проблема жок. Ошол айткан экен Ибн Таймия: "Ли бутланиха ва талашиха маjarradu takhallillаhi anha" дейт. Бул дүйнөнүн жараксыз, бул дүйнөнүн жок экендигине далил Алла Таала эгер андан Кудай Таала бошоп койсо эле, ал дүйнө жок болуп кетет дейт. Дүйнө Кудай Таала мындай көңүл бурбай койсо эле, өзүнүн инаятына, камкордугуна албай койсо эле, бул дүйнө ташталкан чыгып кетет дейт да. Бул деген сөз эмнени туюндурат? Өз алдынча барлыкта турган бир молекула жок. Кудай Тааланын заботасыз эле, Кудай Тааланын камкордугу жок эле. Мен Кудайга мишет этпейин, и так анын жумушу көп деп өз алдынча Алланын камкордугуна байланбай турган бир атом молекула жок. Бул дагы бекер сөз эмес. Анткени философтор чыккан, тентеген, адашкан. Кудай Таала обобщенный нерселерди билет, башкарат, майда чүйдө менен иши жок деген да. Кудай сактасын. А бизде андай эмес. Бир молекула жок Кудай Тааланын камкордугунда жок. Андыктан сени бир убакытта пайда болуп, бирок бир убакытта философтордун тантрак сөздөрүнө арбалып, азгырылып, туура эмес сөздөр айтып чыккан Муътазилалардын күмөн ойлору сени алдап койбосун. Кудайга шүгүр, Аллах аларды кийин бул философтордун сантрак ойлорунан куткарды, аларды бул сөздөрдүн жараксыз экендигин ойготту. Яни Муътазила тарыхта жок болуп кетти да. Бул деген сөз алар кайра кайтты деген сөз. Имамдардын, аалымдардын, олиялардын мээнети менен Ашарияга, Матуриди, Ахлусунна вал Жамаатка кайра тууралыкка кайтты деген сөз да. Болбосо булар массалык түрдө көп болгон. Эми хикматта кайталы. Алла Тааладан илхам сурайбыз, буга туура түшүндүрмө берүүдө дейт. Астайду билла. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мен жиндери жана инсандарды мага кулчулук кылсын деп гана жараттым. Зарият сүрөсү 56-аятта Аллах бул ааламга инсандын эмнеге келип калгандыгынын максатын, маңызын ачык-даан айтып берип жатат. Инсан жана жинди мага ибадат кылсын деп гана жараттым. Яни тафсирде Абдуллах ибн Аббас айтат: "Лиярифун", марифат үчүн жараттым дейт. Биз Алла Тааланы чырайлы таануу үчүн жаратылганбыз. Кудай Тааланы көркөм таанышыбыз керек. Аягында маарофнака хакка марифатик. О жараткан Алла, өмүрүм өткөнчө сени тааныганга аракет кылдым, бирок ошондо дагы мен сени как подобает тааный албадым деп айта тургандай болуш керек. Биз ма абаднака хакка ибадатик. О жараткан Алла, колунан келишинче сага ибадат кылдым, бирок сен талап кылгандай акысын берип ибадат кыла албадым деп айта тургандай болушубуз керек да. Ма уриду минхум мир ризqi ва ма уриду ан ют'имун. Мен алардан ырыскы сурабаймын жана
алар мага тамак берүүсүн дагы каалабаймын. Инналлаха хуар-раззаку зул кувватил матин. Чынында Аллах ал өзү кенен ырыскы берүүчү жана улуу күч кудуретке ээ дейт. Жана экинчи аятта астайбы биле Тоха сүрөсүндө пайгамбарыбызга жана үммөтү сизге бизге кайрылып ва'мур ахлака бис-салати вастабир алейха, үй бүлөңдү намазга буйургун жана өзүң дагы намазга сабырдуулукту көргөзгүн. Ла насалука ризко, биз сенден ырыскы сурабайбыз. Нахну нарзукука, сага биз ырыскы беребиз. Вал акибату литтаква, акыреттин жакшы натыйжасы Кудайдан корккондор үчүн дейт. Ушул аят ар дайым эсте келет, эске келет да, багымдатка турганда келинчегимди ойготуп коем да. Турса дагы турбаса дагы ушул аят мени неметет да, баягындай тынч койдурбайт да. Өзү турат да, багым билдигин кое албайбы деген ой келет да. Бирок ушул аят жөн койдурбайт да. Кой, менин милдетим Куранда Алла Таала үй бүлөңдү намазга буйрур деген деп барып бир эки ооз ойготуп коем да. Демек ушул аят төмөкү нерсени айтып жатат. Аллах Таала инсанды bir вазипага, bir милдетке жараткан. Ошол милдетти инсан аткарыш керек. Ким үчүн? Аллахтын улуу заты үчүн, Аллах үчүн. Ал эмне? Аллах үчүн өзүнүн кулчулугун практика жүзүндө өтөш керек. Ыктыярдуу жашоосу менен, ыктыярдуу жүрүм туруму менен, кандай эле туруш турпаты менен ыктыярсыз кул болгондой. Туруш турпатыбыз менен реалдуулукта ыктыярсыз Кудайдын кулубуз. Мен ушул 90-жылы төрөлүштү мен өзүм тандап алган жокмун. Кыргызстандык болууну, кыргыз болууну мен тандап алган жокмун. Эркек болууну, ушундай келбетке, ушундай нерсеге мунун эч абсолютно мен ыктыярым жок. Бүгүнкү күндө мен дене мүчөмдү Кудайым жараткан, жүрөгүм кантип согуп атат, ашказаным кантип тамак сиңирип атат, онуктасам түшүмө кирбейт. Демек менин жүрөгүмдү соктуруп, организмди башкарып, мага жашоо берип аткан бул Аллах Таала экен. Демек мен туруш турпатым менен ыктыярсыз түрдө Кудай Тааланын кулу экенмин. Кандай эле ыктыярсыз түрдө реалдуулукта Кудайдын кулу болгонуңдай, эми ыктыярдуу түрдө жүрүм турум жашооң менен ошол кулчулугуңду көргөзүш бул биздин дүйнөдөгү вазифабыз, милдетибиз экен да. Кудай Таала анын ордуна бизге эмне кылып берет экен? Кудай Таала анын ордуна бизге жашообуздун негиздерин, кепилдигин алат экен. Пендем сага рызкыны мен берем. Күндү чыгыштан мен чыгарам, батыштан мен батырам. Шамалды мен алып келем, булутту мен алып келем. Жамгырды мен жадырам, чөптү мен чыгарам, уйду мен чоңойтом, сүтүн мен берем, рызкыны мен берем, нанды мен берем, кислородду мен берем, жүрөгүңдү мен соктурам, сууну мен берем. Бүт нерсени Кудай Таала өзүнүн кепилдигине алат экен. Жашооңдун жыргалчын мен кепилдигине алам. Анын ордуна сен мага кулчулук кыласың деп Кудай Таала бул дүйнөнү бизге немеде кылып салыптыр да, официант кылып чуркатып салыптыр да. Келеген бир Титаниктен 10 эсе келген бир кемеге түштүк. Кемеге түшсөк бүт бардыгы жүгүрүп келип, бирөө бут кийимиңизди кийгизип, бирөө шымыңызды кийгизип, бирөө паттыс менен тамак алып келип, бирөө тийине караңыз деп бүт баары сиздин кызматыңыздагы чуркап жүрсө, канчалык сый, канчалык таң калыштуу, канчалык ажайып нерсе да. Анан ошол кемеде, анан деңизде саякаттап кетип баратасыз да. Анын саарында Алла Таала океандан дагы эсе кенен болгон бул аалам океанында, ал кемеден дагы миллиард эсе чоң болгон дүйнө деген, жер деген кемеге бизди олтургузуп алып, миллиарддаган өсүмдүк жемиштерди дасторконду астыбызга төгүп туруп, тети жердин астындагы көмүр, алтын, күмүштөн тарта, жердин үстүндөгү жаныбар, токойдогу куштан тарта, деңиз астындагы жан балыктардан тарта, асмандагы чымчыктардан тарта, тияга ай, күн, жылдыз, тетин бардыгын биздин эле кызматыбызга чуркатып салды да. Бон барды биз үчүн да. Алтын кимге? Биз үчүн. Жанакылардын бүт бардыгы, жер асты, үстү, асман бүт биздин кызматыбызга жүгүрүп жүргөн официанттар, кызматчылар Кудай Таала тараптан да. Ошонун бардыгынын ордуна Кудайым эмнени талап кылып атат? Жанагы ибадатты талап кылып жатат да. Анан демек бул бөлүштүрүү эмнени талап кылып жатат? Бөлүштүрүү да. Пендем сен муну кыласың, а мен сага муну кылып берем деген бөлүштүрүү. Демек албетте Аллага ыйман келтирген момун үчүн ошол Кудай Таала аны жүктөгөн милдетти өтөп, буйруктарын аткаруусу, анын ордуна Кудай Таала жашоосунун негиздерин бардыгын камсыздап берем, ааламды, айланаңдагыларды сага багындырам, сенин пайдаң үчүн, жыргалчылыгың үчүн
деп Алла Таала бизден ушул нерсени талап кылып жатат. Демек бир нерсени Кудай Таала бизден талап кылып жатат, а бир нерсени өз улуу затына биз үчүн кепилдикке, гарантияга алып жатат. Эми ушул жерден элементарно ясно болгон нерсе, бул учурда биз эмне кылышыбыз керек? Күч аракетибизди, акылыбызды сарпташыбыз керек. Ошол Кудай Таала бизди буйруган милдетти өтөшкө, ал эми жашоонун гарантиясын Кудай Таалага тапшырып, жүрөгүбүздү жана акылыбызды эс алдырышыбыз керек дейт. Анан же Кудайга кулчулук кылганыңдан жок. Анан же жүрөгүңдө, акылыңда тынчтык жок. Тытыны иштеп атасың биягы. Еще дагы эле кам санаада, эртең күнүм кандай болот? Эртең күнү балдарым чоңоюп келди, аларды кантип окутам я? Тиги кызымды кантип турмуш кылсам, бу баламды кантип үйлөнтөм, тиги кантип үй салып берем? Деп өлгөн үстүнө көмгөн болуп атат дейт да. Ошондуктан биз өзүбүзгө ушундай бир жүктү, аянычтуу оорун өзүбүзгө жүктөп албайлы дейт. Бирок адамдардын арасынан аракет кылып жан өрөгөндөр бар, жигердүүлүктү көргөзгөндөр бар. Кудай Таала ал үчүн кепилдигин алып койгон, жашоодо өздөрүн чарчаткандар бар дагы, бирок Кудай Таала анын ордуна пенде мен мага кулчулук кылгын деген нерсеге талапка келгенде андан жүз бургандар бар. Мына ушул нерсени Ибн Атаилла айтып жатат, мындай кылууң бул адамдардын көзүнүн сокур экендиги, жүрөк нурунун өчүп калгандыгына далил дейт. Эгерде бул нерсе, яни Кудай Таала сен үчүн кепилдигине алган нерседе жан үрөп, өзүңдү морально, материально чарчатып, анан сенден талап кылынган негизги максатыңды аткарбай жүрүп алганың, эгер бул даллат кылса, бир гана нерсеге даллат кылат. Бул Аллах Тааланын убадасына ишенбештигиңе даллат кылат. Жана ошондой эле сенин жан дүйнөңдү, пикириңди камтып алган сенин нафсиңдин жеңил ойлуулугуна далалат кылат дейт. Бул жерден дагы билип алыш керек болгон эң маанилүү нерсе, кайсыл гана макулук болбосун. Макулук дегенде дагы мындай ошол пикирди мындай оңдоп, тилде дагы мээнет керек да, оңдоп турушубуз керек да немеле. Мисалы макулук дегенде кээ бир адамдар бул кичинекей бала деп макулук деп коет да, яни макулук дегенди эшитпеген кичинекей балдарга айтып алат да кээ бир адамдар. Жок, макулук деген бул махлук, жаратылган, Алладан өзгөнүн бардыгы макулук да. Кайсыл гана макулук болбосун, айбан болсун, жаныбар болсун, өсүмдүк болсун, материя болсун, Кудай Таала ага милдет бериптир. Милдети жок, сантырап ээн баш жүргөн материя жок экен. Жаныбар биякта турсун, өсүмдүк биякта турсун, материя жок экен. Материя деген билесиздер да, жансыз нерселер, бирок телолуу нерселер да. Алла Таала алардын баардыгын бир милдетке койгон экен. Ошол милдеттерине өтөйткөн жана ошол милдеттеринде өтө эле койбостон ошону соблюдать этип, ошону сактап турат экен баардык жаныбар, өсүмдүк, материялар. Эң кичинекей болгон атом, молекулаларга чейин карачы дейт, жанагы микроскоп менен. Аларды чоңойт дагы анан асмандагы телолорго, жылдыздарга, планеталарга өтчү дейт. Жаныбарлардын дүйнөсүнө кирчи дейт, өсүмдүктөрдүн дүйнөсүнө кирчи дейт, куштардын дүйнөсүнө кирчи дейт, деңиз океандагы балыктардын дүйнөсүнө кирчи дейт. Баардыгын карасаң, Кудай Таала кайсыл милдетке койгон болсо, ошол милдеттин үстүндө чыгып атат дейт. Ошол милдетин өтөп атат дейт. Ошол милдетин кыйшайбастан, ошол милдетине текеберленбестен ошол милдетин өтөп жатат. Бул акыйкатты тастыктаган Курандагы аятты кара дейт. Астайдыбилла. Куллун код алима салатаху ва тасбихах. Нур сүрөсү 24-аят. Бардык нерсе өздөрүнүн намазын жана тасбихтерин билет дейт. Алла Таала айтат, бул ааламдагы бардык нерсе, жаныбар болсун, өсүмдүк болсун, айван болсун, өздөрүнүн намазын, намаз дегени вазипасын, милдетин жана тасбихин билет дейт. Алла Тааланын дагы муну тастыктаган дагы бир маанини кара. Муса алейхиссаламдын тилинде айтып атат Фираунга: Астайду билла, Роббуна аллази аата кулла шайин халқаху сумма хада. Сен деген ким дегенде Алла Таалага Мусага Фираун алейхиссаламга Фираун лаанатулла суроо берип атат. Сен деген ким дегенде Муса алейхиссалам Аллах таанытып атат да. Роббуна аллази аата кулла шайин халқаху сумма хада. Биздин эгебиз ал ошол ар бир нерсени жаратып туруп, сумма хада, анын жолун көргөзүп берген дейт. Ошондуктан улуу алым Сайт Нурси айтмакчы,
ары төрөлгөндө, чымын-чиркейлер төрөлгөндө алар аркы дүйнөдөн окутулуп келген дейт да. Энесинин курсагында турганда эле уже Кудайым окутуп койгон дейт да. Уже билет дейт да, кантип учуш керек, кантип выживать этиш керек, кайсыл ак, кайсыл кара, кайсыл пайда, кайсыл зыян, өздөрүнүн жашоосундагы керектүү нерселер уже анын программасына салынган, готовый дейт да. А биз инсан тет 15 жашка баргандан кийин араң анан бул ак, бул кара, бул пайда, бул зыянды араң анан иргейбиз дейт да. Бул нерселер ушуну көргөзүп турат. Демек инсан өмүр бою окуш керек дейт да. Өмүр бою илим алыш керек дейт. Демек Алла Таала ар бир нерсенин шекилин, келбетин жаратып туруп, анын максатын, милдетин үйрөтүп, ошол максатын, милдетин кантип аткаруунун жолуна салып койгон. Ошо Кур'ан-ы Каримде айтат: "Биз арыга буйрук бердик, эй ары адамдардын үйлөрүнө, токойлорго, дарактарга, тоолорго барып уя салып бал чыгаргын жана эгеңдин көргөзүп берген жолунан чыкпагын" дедик дейт. Ошол ичону изилеп атпайбы? Ошолордун өздөрүнүн жолу бар экен. Кадимкидечи арыларында өздөрүнүн жолдору бар экен да. Демек, булардын арасынан инсан бидаат эмес дейт. Бидаат дегенде особенный эмес дейт. Бардыгынын задачасы, тапшырмасы бар. Анан инсандын тапшырмасы жок. Мен башым бош, эркинмин. Бул дүйнөдө каалаганымды кылам, каалаганымды ичем, каалаганымды жейм дегидей мынаулардын арасынан өзгөчө эмес дейт. Ал дагы ошолор сыяктуу эле тапшырмасы, милдети бар дейт. Бирок бардык макулуктар инсандан айырмаланып, өздөрүнүн милдеттерин, вазифаларын мажбурлук менен кылат экен. Же болбосо табигый инстинкт менен кылат экен да. А инсан болсо Аллах Таала тагдыр кылып койгон инсан муктар да. Мухтар деген кыргызча эле сөз, мухтар деп коюп жүрбөйбүзбү? Туугандарыбыз бар, Мухтар деген эле кыргызчасы. Ыктыярдуу, эрктүү, чечим чыгара ала турган, өз алдынча бир чечимге ээ боло ала турган, каалоого ээ болгон сыйлуулуунун белгиси ыктыярдуу кылып жаратып койгон. Жана ошол ыктыярынын негизинде анан Кудай Тааланын буйругун аткара турган кылып койгон да. Сыноо майданы ошондо да. Болбосо инсанда ошол инстинкттин султандыгы жок. Же болбосо башка айбанаттар сыяктуу аларга үстөн болгон инстинкттин аса таягы менен, инстинкттин чыбыгы менен, же болбосо мажбурлук менен милдеттерин аткара берет экен да. Өздөрү деле бир билбеген абалда аларга орнотулган бир программа сыяктуу, кай ушуну кылышым керек, муну кылбасам Кудайым мени эметет деп мындай бир ыктыяр жок экен да. Алар мажбур түрдө, же инстинкт менен, же мажбур түрдө баягы нерсесин кылып аткан чакта инсан алардын бардыгынан айырмаланып, өзгөчөлөнүп, бул да болсо сый-урматтын белгиси, бул да болсо Кудай Таала тараптан инсандын ардакталгандыгынын белгиси. Пендем, мен сени мал сыяктуу, мен сени өсүмдүк сыяктуу, мен сени материя сыяктуу кааласаң дагы, каалабасаң дагы мажбур түрдө өзүнүн инстинкт менен кыла турган эмес. Мен сени сыйлап, мына каалоо бердим пендем. Ыктыяр бердим. Ушул ыктыярың менен муну тандасаң моундай болот, муну тандасаң моундай болот деп койду дейт да. Ошол ыктыяр менен милдетин аташ керек дейт. Ошондуктан инсан ал ушундай бир жападан жалгыз түр бул ааламда адашкандар көп болот инсандардан. Өсүмдүктөрдөн адашкандар болбойт экен. Буудай, арпа, сулуу, таруу, перловка, дагы таластын, фасолун, дан өсүмдүктөрүн баарын чогултуп туруп, бир топуракка эгип салсак, бутатса болбойт экен да. Ошончонун арасынан буудайы, арпасы ажыратылып чыгып келет экен да. Өз милдетин билет экен, атомдор аралашпайт экен, молекулалар аралашпайт экен, өзүнүн жолдорун билет экен, ал жолдон чыкпайт экен дейт да. Ошондуктан түз келет экен да. Жаныбарлардын арасынан дагы лесбиянкалар чыкпайт экен, голубойлор чыкпайт экен да. Бирок адамдардын арасынан ошентип мутант болгондор чыгат экен. Өткөндө бирөөнү көрдүм, ит болуп алыптыр, канча миллиард акчасын сарптап туруп, Кудай сактасын, страшно көрүнөт экен. Дагы бир айылды көрдүм, аялга турмушка чыгат деп койчу, алар тиги эрге аял албай эле аялга турмушка чыгат экен да. Бир жапайы бир индейстер эмнелер колдорун кесет экен, эки колун кесип туруп, бул знак верности экен да. Антпесе колдорун эме камап туруп, туткунга отургузуп коет экен да.
Демек башкалардан мындай адашуу деген нерсе болбойт экен. Милдетин аткарбай кой деген нерсе болбойт экен. Бир гана инсанда болот экен ушул нерсе. Сабагыбызды эмкеде улайбыз иншалла. Субханакаллаху бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.